Бул техника үй тиричиликте колдонулган кадимки чаң соргучка окшогон механикалык жол шыпыргыч. Муну менен көчө боюндагы топурак аралашкан таштандыны тазалоого болот. Жакшы жери бул техника эки жумушту бир аткарганга ылайыкталган. Эми тазалыктын кызматкерлери мурдагыдай күрөк шыпырга алып, көчөдөгү таштандыны шыпырбайт. Бул техника бизге эң жакшы вариант деп ойлойбуз. Анткени бул коом ар кайсы майда таштандыларды жакшы тазалайт экен. Эң биринчи эле бул биздин кызматкерлерибиздин коопсуздугун сакташ үчүн жана жолдун боюндагы бар жерлердин четтерин шыпырганга керек болот экен. Кумдардан, ошо жолдун ортосунан эң башкы ошо милдети ушул машинканын, то есть техниканын биринчи эле ошо жолдун боюндагы ошо как таштандыларды тазалаганга да, кумдарды. Механикалык жол шыпыргыч менен бир жолу чыкканда 730 метрге чейинки таштандыны тазалоого болот. Анын кыймылдаткычы жок. Болгону чаңды чыпкалоо системасы менен жабдылган. Техника чаңды ичти көзөй соруп, таштанды ичиндеги атайын чыпкалагычка чогулат. Эти современные пылесосы. Бул заманбап чаң соргучтар демөөрчүлөрдүн колдоосу менен алынды. Аларга терең ыраазычылык билдирем. Бул техникалар биздин кызматкерлердин жумушун бир топ жеңилдетет. Ошол себептен ушундай керектүү механикалык шыпыргычтардын санын көбөйтүп, жакын арада алып келүү үчүн иш алып баруудабыз. Буга чейин Бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканасына жаңы техникалар сатылып алынган. Англия менен Беларусь өндүрүшүнөн чыккан унаа тракторлор суу ташып, бак дарактардын калдыктарын майдалап, жүк-жүктөө кызматтарын аткарат. Булар Борбор калааны жашылдандырууга эң зарыл болгон техникалар. Айжамал Болот кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.